кол өнөрчүмүн. Ушул кол өнөрчүлүккө мурдадан эле кызыгам. Кайсыл жерде бир ушул улуттук колориттеги бир кызыктуу нерселер болсо ошол жактарга барып, изденип, үйрөнүп жасап жүрөм. Бул жерде ошол оюлардын чечмеленишин, сүйлөгөнүн айтып берейин. Бул болсо мына эң ортосунда турган теке, кыргыздар илгертен ушу теке жаныбары аябай кырлуу жерлерге, тик жерлерге, бийик жерлерге чыккан жаныбар экен да. Буну кыргыздар ошо бийиктиктин белгиси деп колдонуп жүрүшкөн да. Бул болсо күнбаш. Күнбаштагы ошо эли журтуна пайдасы тийген, жарыгын чачкан, тууган урукка жарыгын чачкан, үй бүлөсүнө камкор, жакшы ата болсун, ушундай адам болсун деп ошол күнбашты тарттым. Бул четиндегилер болсо ошо суудай өмүрү узун болсун, таза болсун, суудай тунук болсун деген тилектер менен бул эмени тарттым. Бул болсо эме алып кара куш. Бул дагы алып кара куш тоже бийиктиктин, күчтүн символу. Бул жагындагы болсо олжосу, дайыма ушундай күчтүү болсун, олжолуу болсун деп ошол. Ооба. Ушул ар бир ушу эме болуп атканда бүт тилек менен, жакшы тилектер менен тартылат да. Могул тумарча болсо эме ичинде сейданасы бар, анан жыпар мончок бар ичиндечи. Бир аялдар эми баягы мен чебер эмесмин да, мен мындай тиккенди билбейм да деп деши мүмкүн экен да. Мен колуман келбейт да депчи. Канчалык мындай кыйшык болсо дагы, мындай курак курай алса курак менен, сайма сай алса сайма менен, сүрөт тарта алса сүрөт менен, кандай болсо ал кыйшык болсун, өңсүз болсун, баары бир бул эненин өзүнүн колу менен, тилек менен айтып жасаган белек бул өтө баа жеткис белек болот деп ойлойм.